Урматтуу бир туугандар, биз бүгүн тооба жөнүндө сүйлөйбүз. Тарикун нажат, адамдын күнөөлөрдөн кутулуусунун жолу, адамдын тозок отунан кутулуусунун жолу, адамдын бактысыздыктын жолунан кутулуусунун жолу мына ушул тооба деген нерседе турат. Аллах Таала бул жөнүндө Али Имран сүрөсүнүн 135-аятында мындай дейт. 135-аятында, урматтуу бир туугандарым, Аллах Таала мындай дейт. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Муфассирлер тафсиринде айтат: والذين إذا ارتكبوا ذنبا كبيرا أو ظلموا أنفسهم بارتكاب ما دونه. Бир чоң күнөөнү аткарган адамдар, ошондой эле күнөө иш кылып, чоң күнөө болбосо дагы кичине күнөө аткарып, өзүнө зулумдук келтирген адамдар, закару ваадаллахи ва ваидаху, булар Аллах Тааланын убадалары менен бейиш менен сүйүнчүлөгөн, ошондой эле тозок менен коркуткан, тозокко болгон өзүнүн тозок бере турган убадаларын эстешип, фалажау ила роббихим таибин, Аллах Таалага тооба кылып кайтышты. يطلبون منه أن يغفر لهم ذنوبهم وهم موقنون أنه لا يغفر الذنوب إلا الله. Булар Аллах Тааладан башка эч ким күнөөнү кечирбейт деген этикадка бекем туруп, Аллах Тааладан күнөөлөрдүн кечирилүүсүн тилеп, дурап дуа кылышты. فهم لذلك لا يقيمون على معصية وهم يعلمون أنهم إن تابوا تاب الله عليهم. Алар ошондон кийин эч кандай күнөө ишке барышкан жок, алар билишет, эгер булар тооба кылса, Кудай Таалам алардын тообасын кабыл кылат дегенде. Урматтуу бир туугандарым, бул аят адам күнөө иш кылып жана күнөө иш кылгандан кийин ошо күнөө иш кылгандыгы өзүнө зулумдук кылган болот. Бир адам арам иш кылса, бул өзүнө зулумдук кылган болот. Булар Кудайды эстеп, Кудайдан истигфар тилешсе, анткени булар билишет эле, Кудайдан башка эч күнөөнү кечирбейт деп, жана кылган күнөөлөрүнө бекем туруп алышпаса, Кудай Таалам булардын күнөөсүн кечирет дейт. Демек, адам канчалык күнөө кылбасын, урматтуу бир тууганым, Кудайым кечирет дегенди билип, ошого аракет кылса жана кылган күнөөсүнө бекем туруп албаса, ошого тырмышып туруп албаса, Кудай Таалам мунун күнөөсүн кечирет дейт. Демек, кечирүүнүн бир шарты ошол адамдар эмне, тооба кылуусу керек болот дейт. Тообанын пазилети жөнүндө Аллах Субханаху ва Таала Зумар сүрөсүнүн 53-аятында башка бир аятта мындай дейт. Аллах Субханаху ва Таала айтат: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Айткын менин пенделериме, алар күнөө иш кылганда ысырап кылып, өтө көп күнөө иш кылып койгон пенделерге айткының, алар менин ырайым мээримимден үмүт үзбөсүн дейт. Адамдар жакшы иш кылганда кээде ысырап кылып койсо, кээ бир адамдар күнөө иш кылганда ысырап кылып, өтө чектен кеткен күнөө иш кылса дагы, ушуларга айткының, алар менин ырайымымдан үмүтүн үзбөсүн деп айткының деди. Аллах Субханаху ва Таала бардык күнөөлөрдү кечирет, Аллах Таала күнөөлөрдү кечирүүчү жана чексиз ырайымдуу дейт. Ошон үчүн, урматтуу бир тууганым, Аллах Тааланын пайгамбарга жиберген осуяты ушундай: айткының дайыма күнөө кылып жүргөн пенделериме, күнөөгө сүңгүп кирип кеткен пенделерге, күнөө иш кылганда чектен чыгып кеткен пенделерге айткының, силер Кудайдын ырайымынан үмүт үзбөгүлө. Күнөөңөр көп болсо эле, болду, менин күнөөм кечпейт дебегиле. Кээ бир адамдар көп күнөө кылып алса, болду эми, менин күнөөм Кудай кечирбейт деп, адам ошондон ары күнөөгө чыгып кете берет. Ошон үчүн эч убакта бир адам келип, мен ушундай күнөө кылдым десе, сенин күнөө кылдың, ошон үчүн Кудайым кечирбейт деп үмүтүн үзбөш керек. Ошол адамга эмне, үмүт бериш керек, Кудайдын ырайымы эшиги ачык деп айтыш керек.